Эме дарыны көтөрүштү, баарын утуп калдыкпы? 10 эсе. Могу аптекаларды тыктык го, туурабы? Бир депутат жок деп кой, бир партия жок деп кой ошондо, туурабы? Ошондо биз жүргөнбүз, биз деле политик эмеспиз. Силер бизди мындай сүйлөйт экен, тигиндей сүйлөйт экен дебегиле. Анткени биз 30 жылдан бери алдасак, азыр дагы уктатмакпыз силердичи. Биз силерди уктата албайбыз. Ойгонгула, эл, ойгонгула! Мал эмессиңер, ит эмессиңер. Ойгонгула, ойгонгула, достор! Азыр ойгонбосок, ушу менен такыр кеч болуп калат. Чоң казатка аттаныш керек. Кыргызсыңарбы, аттангыла! Биз чоң казаттын атын булгабаганга өтө чоң аракеттерди кылабыз. Элдин үмүтүн үзбөйлү деп, андан көрө өлүп калганы жакшы. Максат Багыпкан, менин өлүп калганым жакшы, эгерде элдин эмеге эгерде түшүнүп алсак. Ушул акыркы шанс. 2020. Көпөстөрдү шайлабагыла. Бүт партиялар келатат, голосду бөлгөнү келатат. Анан азыр «против всех» деген чыкты. Ошол себептен, достор.